Президент Садыр Жапаров Ысык Көл облусундагы Каркыра тоо эс алуу комплексинин курулушун баштап берди. Инвесторлор долбоордун концепциясына ылайык жыл бою иштей турган комплекс эл аралык деңгээлге жооп бере тургандай курулуп, ал эс алуу зонасы макамына ээ болорун айтып беришти. Долбоордун инвестициялык бюджети 191 миллион АКШ доллары өлчөмүндө жана 6 этап менен курууга эсептелинген. Мындай шартта бүгүнкү мезгил кутусу салынып, пайдалуу алын түптөлүп жаткан жана 4 мезгил бою туруктуу иштей турган Каркыра тоо эс алуу комплексинин курулушу мезгилдин талабы, туристтердин күткөн тилеги десем жаңылышпаймын, деди президент. Садыр Жапаров белгилеп өткөндөй, бардык жерде, бардык тармакта атаандаштык болмоюнча өнүгүү болбойт. Бул Каркыра тоо эс алуу комплексинин курулушу менен Кыргыз Беримети Ысык Көлдүн башындагы Каркыра өрөөнүнүн көркү ачылат. Мамлекетибиз үчүн чоң маанилүү долбоор, аймактагы туризм жана экономиканы өнүктүрүү стратегиябыздын маанилүү бөлүгү болуп саналарын өзгөчө белгиледи. Андан соң мамлекет башчысы Каркыра тоо эс алуу комплексинин долбоору россиялык инвесторлордун колдоосу менен ишке ашырылып жатканына кыскача токтолду. Долбоордун ишке ашырылышы эки өлкө ортосундагы экономикалык жана маданий байланыштардын чыңдалышына дагы өбөлгө болуп бермекчи.